Кайсынысы түшүптүр? Ушул. Могу тийиптирби? Бул жерден мына качып бараткан жерден мына ушул монткенде эле көтөрүлөт, көрдүңүзбү? Он и шалтайт это. Так, ошондо айтып бергилечи, эмне болду? Бала ойногону кетип калыптыр да, тайнеси эметип, анан ошо ойноп эле 1,5 сааттан кийин эле балдар чуркап, терезесин тыкылдатып эле, ошо Иманчик жыгылып кетти деп келишиптир. Келери менен деген сразу тайнеси ташка отуруп калыптыр, могу чоң ташка, жанында чоң таш турат, ошого ичим ичим деп кармап отуруптур катуу. Анан тайнеси жалгыз болгон, кичинекей да балдар бар да, жалгыз болгондон үйгө акырын больница эме менен, ой, машина менен алып барышыптыр. Алып баргандан кийин эле байкемдерге, шаарда экен булар, чалыптыр, Токмокко жеттик дегенде уже кайненеси өзүн жоготкон, эмне болгон айтыптыр, ушинтип бала жыгылып кетти десе, байкем катуу менен келип, сразу больницага алып барыптыр. Больницага алып барып Азыркы баланын состояниясы кандай дейсиз? Эмне операциялар өттү? Бүт аябай тяжелый өттү бүт. Аты ким эле? Иман. Иман. Мен өзүм жүрдүм, атасы да, апасы да. Жок, эмнелери айрылды? Көк эме, боору деген где то бир 50%, 60%ке эмесин, артериясын тешип кеткен. Качан болду эле бул окуя? Бул окуя биринчи эмеде болуп атат, февралда. 1-февралда болуп атат, э? Бул ата энелери, бул эжеси, атасы кан издеп, антип мынтип жүргүчөктө 2 күн өтүп кетиптир. Мына могул ворота кулап кетип туруп, могу бурчу баланы басып калган да. Азыр могу илип коюптур могу. Азыр илип коюптурбу, э? Ооба, мына могу жип менен. Биягынан байлап кой. А муну жөн эле жипке эле байлап коюшуптур биягын. Эми мен силерге ар дайым айтам да, техника безопасности, карагыла, карагыла дейм. Эми дагы жакшы бала аман калыптыр, бирок аябай оор состоянияда аман, оор абалда аман калыптыр да. Мындайча айтканда, могу техниканын силер карабаганыңардан могу стройкаларыңардычы бир баланы мындай жоготуп кое жаздадык. Азыр деле эми состояниясын, эми Кудайым буюрса, оңолот состояниясы, жакшы эле, мындай стабильный эле, бирок оор абалда да баары бирчи. Мына силердин шалаакылыгыңардан, мынакей шалаакылыгыңардан бул дагы башкача. Мону карматпайсыңарбы жакшынакай кылып? Бияка кичинекей балдар ойнойт да, билесиңер да, өзү эле кичинекей бала ойнойт экенчи. Азыр ызы чуу кыласыңар, эми мен күнөөлүү эмесмин, анан тиги күнөөлүү эмес, анан көрсө бул күнөөлүү экен, анан ушундай экен деп. Ушуну жөн эле, мону жөн эле катырып койсоңор болот эле да, жакшынакай кылыпчы. Мына могу ата энелер жакшынакай эле жүрмөк, азыр больницалап чуркап, кан издеп чуркап жүрбөй ошол жердечи. Жалдырадык, жалдырап. Бишкектен издеп атып, араң таап келдик кан дегенче. Бишкекке чейин барып издеп. Бияктан врачтар убагында жардам берип калды да, убагында врачтар бербегенде уже бала кете бермейт экен, действительно кете Аркы бермейт. дүйнөгө уже кете. Ичинде кровотечение болгон, ичинде. Аябай болду кровотечение. Ачканда, мына Баязыттан хирург айтып атат, ичин ачканда прям акты дейт, жөн эле Кол моундай менен. Кол менен бастым дебеди. Жана экинчи воротасын көрөсүз, тигини го байлап коюшуптур. Эми бул кандай болот экен? А жылдырсаңыз, а мына түшөт да. Жөн эле кармаган. Байланган нерсе жакын. Кулайт да, могу кулап качып баратканда, бала бияктан качып баратканда басып калган мындай. Өзү 25 эле килограмм экен балачы. Могу башка поледегилерди айтып кетейин, могу вороталарыңарды карматкыла, карматкыла, монтип ата энелерди сыздатпайчы, карматкыла. Бул эмне деген сумдук бул? Акимчиликтерге, бүт баарына, айыл өкмөттөрүнө, баарына айтып атам, могу полелериңерди карап чыккыла. Азыр врачка чалып ала албай койдум. Бала палатага которулган, бирок состояниясы стабильный эле, бирок оор да. Анан бүт акимчиликтерге, айыл өкмөттөрүнө, бүт негизи тиешеси бар кишилерге, жанакы футбольный полелерге кирип карап койгула, вороталарды катырып койгула, карматып койгула. Кокусунан дагы кырсык болуп кетиши мүмкүн. Мен баланын больницага кирдим, балага эми тарткан жокмун. Негизинен бала эми оор, эми немеси жок, настроениясы. Негизи эле балдар оорубасын да, балдар оорубасын негизи. Ошонун алдын ала алат экенбиз биз, алдын алалы. Алды вороталардын баарын карап катыргыла, вороталар неме бош болсо, кайсы жерде технический состояниялар туура эмес болуп калган болсо, технический состоянияларын жооп бере турган кылгыла. Бүгүн Кудай сактады, эртең белгисиз.